Assalamu alaikum tuğandar, salamatsızlar mı? Biz bugün Beşenbek Bekir Sütün dükkanına geldik. Bu yerde hakem, buna Kırgızistan'daki bardık öndürücülerden öndürüşün bir yerge toptakon, Nail Azıgı degen dükkanı bardığın toptakon da buna bu yerde buna susunduklar buna sarma, yep, baldın türü menen bardık rayondun balda, balı var. Misal üçün aksınıkı var, tohtoğulduku var, narındın balı var. Mına uçlar. Anan ki mına Kırgız'dın ayran kaymağı. Mına. Bu yerde uşal çalap kurut kımızı. Mına yerde bardık uşal kamır tamaktarga işlerici. Makarondoru, жупкалары, мисалы үчүн готовый жупкалар бар. Мына сууну кайнаган сууну куюп эле мына ушул сары майын салып, курутун салып эле ичип бересиз. Бар жокту топтогон да мына печеньясын, басын, мына жаңгактарын как болуп кургатылган бардык мөмө жемиштерин, семечкаларын, дандарын, конфеттерин бар. Bardık uşul Kırgızstan'da yemne öndürülse uşunun bardığın toptokonda. Değil mi? Beşenbek Bekeşov uşul özünün ile uşul magazininin tertibinde Kırgızstan'ın öndürüşün kantı öndürsek bulot değil Kırgızstan kantı bönü göt degen suroğu cevap verip getkende. Buna uşunu bizdin prezidentimiz, bizdin premier ministerimiz, bizdin deputatlar, Ertemenen geçke aytış kerek de, ey Kırgız, sen kaçan önügösün, sen kaçan özündün öndürüşüngön çıkkan tavarlardı jegenden kiyin, giygeninen kiyin, mına oşolordu keñiri elge jayıltıp, başka dünya elderine satkandanan kiyin önügösün degen, şunday bir erejeni kirgizish kerek de. Hazır özüñizdör körüp atasızlar, magazindin tutkasın karmap, мына народныйга киребизби, глобуска киребизби, же болозон фрунзеге киребизби, башка майда дүкөндөргө кирип эле магазиндин туткасын ачкандан киргенде эле карасаңыздар 99% башка мамлекеттин товарларын сатып отурабыз да. А эгерде Кыргызстандагы бардык магазиндердин ассортименти ушундай болгондо мына өзүбүздүн суу, өзүбүздүн эт, өзүбүздүн нан, өзүбүздүн бал, өзүбүздүн күрүч, өзүбүздүн туз, өзүбүздүн бар жок өзүбүздүкү мына соктор, бар жок өзүбүздүкү болгондо анан кийин өнүгөбүздү. Ага чейин биз мынтип урушуп талашып жүрөрбүз. Сен демократ, мен коммунист, тигил бул ана мына деп басышыбызды ортуп жүрөрбүз. Туугандарым, 2 миллион гектар жер бар. Мына Кыргыздын жегендерин бардык асмандан түшпөйт, жерден чыгат. Жерден гана чыгат. Мына ушул жерден чыкканды топтошлу. Мына ушуларды мынтип банкага куяйлы, момтип мешокко салайлы, момтип коробкага бекители, момунда кылып тоголоктоп курутуп, мына ушунун бардыгын жыйнап алып жей турган мезгилге келдик. Башка жактан эч нерсе албашыбыз керек. Бизге башка Украина, Белоруссия, Казакстан башка-башка мамлекеттерден эч нерсе кереги жок. Мына күрүчүбүз бар. Балыбыз бар, майыбыз бар, кантыбыз бар. Бар жогубуз бар. Өзүбүзгө эмне жетиштүү болсо, ошонун бардыгы бар. Туугандар, биз ойлойбуз да, эгерде магазинде монту эле бар жок ассортимент болуп турса, ар биринин составы ар кандай деп. Жок, туугандар, быштак быштак эле болот. Ун, ундун ичинде ун эле болот ошол. Макарон, макарон эле болот. Туз туз эле болот, конфет конфет эле болот. Ал жерде эч кандай сложный эч нерсеси жок. Кыргызга мынантип баша айландырган мондай ассортименттин кереги жок. Биздин ассортиментибиз мына ушул эле бир эле дүкөн, кичине эле бир 1 2 3 4 5 6 7 полкага бата турган эле окатыбыз бар. Мына ушуну жегенде анан кийин биз өнүгөбүз туугандар. Мына келиңиздер, мына Айыл Азыгы деген магазинди ушул Бешенбек экебиз ачып кеткен мына ушундай магазиндердин сет кылыш керек да. Мына мисалы үчүн народныйдан народный жетпеген жер калбады. Мына глобус барбаган жер калбады.
Фрунзе барбаган жер калбады. Мына ушул айыл азыгы Кыргызстанды капташ керек. Кыргызстанды кадимкидей каптап кетиш керек. Мына ушундай магазинден 6 миллион элге ушундай магазинден бир 1000 магазин болсо, мына ошонун өзү эле өтө чоң жетишкендик болмок да туугандар. Бардыгыңыздарды ушул өзүбүздүн өндүрүштү колдоого чакырамын туугандарым. Кыргызга эмне керек болсо бар жогу бар туугандар. Дагы бир сыйра көрсөтүп кетейин. Мына макарон бар. Чай бар. Мына сок бар. Мына өзүбүз жей турган кактар, куруттар бар жок бар. Эт бар. Бизге туугандар башка жактан эч нерсе кереги жок. Биз өзүбүз жетиштүүбүз. Бизди самат достаточный народ деп коёт. Биз өзүбүзгө жетиштүүбүз. Мына майыбыз бар, быштагыбыз бар, колбасабыз бар, сары майыбыз, сучуктарыбыз, эт, тоок. Мына бар жок бар. Биз башка жактан эч нерсе албашыбыз керек. Абсолютно бизге эч нерсе кереги жок. Жалаң Кыргызстандын гана товарын пайдаланышыбыз керек. Мына ошондо анан кийин биз өнүгөбүз. Эми Бешенбек акебиздин жаткан жерлери жайлуу болсун. Топурагы торко болсун. Алла Таала эсебин жеңил алсын. Калган ушул өмүрүн балдарына берсин. Мына ушул Бешенбек акебиздин иши өлбөсүн. Дайым иштесин деп дуа кылып коюңуздар. Ушул Кыргызстанда ушундай дүкөндөр көбөйсүн. Өзүбүздүн өндүрүштү даңазалаган, өзүбүздүн өндүрүштү көтөрөм деген азаматтар ушундай айыл азыгы кылып магазиндерди ача бериңиздер. Ассалому алейкум.